Ассалому алейкум, урматтуу айымдар, мырзалар! Кайрадан «Түгөйлөр таймашы» башталып отурат. Кутмандуу кушуба кечиңиздер менен көз ирмемде бир жума өтүп, сиздердин назарыңыздарда эфирде биз турабыз. Улуттук телерадио берүү корпорациясы, музыка каналы, «Түгөйлөрдүн таймашы» мына сиздер үчүн. Жарым финалдык оюндарыбыз старт алып турат. Саламатсыздарбы? Мына ошентип, кымбаттуу көрүүчүлөр, жарым финалдарды дагы жыйынтыктайлы деп калдык. Бүгүнкү биздин таймашыбызга жылдыздардан куралган жана ошондой эле жети дубаныбыздан тандалып алынган мыкты түгөйлөр келишти. Ушул түгөйлөр менен сиздерди тааныштырабыз. Анда эмесе кол кармашып, биздин түгөйлөр сахна артында даяр турушат. Сиздер да даяр болуңуздар. Сыналгыдан көрүп жаткандар, жакыныраак келиңиздер, студиябызга келгендер, алкыш арнап турганды унутпаңыздар. Анда эмесе биринчи түгөйлөр сиздердин назарыңыздарда. Райбек уулу Элеман, сүйүктүүсү Эллина. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Саламатсыңар. Саламатсыңар, кош келипсиңер. Эфир артынан урушуп кеткен окшойсуңар, э? Колум бер дегенде. Эмне, мынча серьезный келдиңиз, байке? Берирээк келиңиз. Же мурункусунда кайын журт айтты эле, жалдаңдап жүрсүң. Жарым финалды көрдүк, слишком несерьезный болуп кетипсиң деп. Чыгып келатканды унутуп койгон окшойт да. Нормально элеби? Даярдыктар жакшыбы? Жакшы. Эми сиздерге ийгилик каалайбыз. Бүгүн сиздерди колдоп ким келди? Бөлөлөр. Бөлөлөр келди. Бөлөм үчүн өлөм дейт. Мына бөлөлөр келип турат. Бөлөлөр, бир дем күч берип кол чаап коюңуздарчы. Анда эмесе бүгүн жарым финал. Болгону эки эле оюн калды. Алдыга супер финал болуп туруп, Би такси, Ай Travel, Би Home баары сиздер үчүн даярдап турушат. Ким билет, туурабы? Анда төргө өтүңүздөр. Куттуктайбыз. Кийинки биздин оюнубуздун катышуучулары, урматтуу көрүүчүлөр, абдан үлгүлүү, абдан бактылуу, таланттуу түгөйлөр Урмат Токомбаев жана Салидинас. Кол чаап тосуп алалы. Бактылуулар, энергетика жакшы. Урмат, Диана, саламатсызбы? Кош келипсиздер. Кана, бир кол чаап коюңуздарчы түгөйлөргө. Деги эле буга чейинки биздин таймаштарда мындай жылдыздуу түгөйлөрдөн эч ким уткан жок, ута албай атышат. Кандай даярдык? Маанай. Жакшы, маанай менен келдик. Урмат, башынан эле дух түшүрбөй туралы, биринчиден ийгилик. Үмүтүм зор. Булар деги эле мындай сахнага алгачкы кадамдарын аттап, мындай эми башталып атат, мындай чыныгы нежный жылдыз боло элек деп ишенем. Мындай бүгүн жакшы таймаш көргөзүп бергиле, жакшы жарыш көргөзүп бергиле. Анткени Элеман менен Элин аябай мындай катуу даярданып келгени билинип турат. Биринчиден, бири бириңиздерге жакыныраак туруп алыңыздар. Эмне анча алыс туруп алдыңар? Жакшы элеби? Жанакы биринчи сөз бизге айтыш керек болчу да, эмне аркаңыздан урушуп кеттиңер деп атпайсызбы? Артынан урушуп кеттиңер. Эмнеге урушуп кеттиңер? Машинаны мен айлайм, сен айлайсың деп. Талашып кеттиңер окшойт, э? Ийгилик сиздерге. Рахмат. Бүгүнкү даярдыктар жакшыбы? Эң жакшы. Анда төргө өткүлө, кол чабалы. Өзүңүздөргө маалым болгондой, «Түгөйлөр таймашынын» тандоо турунда жылдыздуу түгөйлөрдү өзүнчө, кыргыздын жети дубанынан мыкты түгөйлөрдү өзүнчө тандадык. Жарым финалда аралашып катышып атышат. Ал эми мына бүгүнкү күндө дагы бир жылдыздуу түгөй. Булар сахнада чогуу, жумушта чогуу, үйдө да чогуу. Дуэт Тазим, тосуп алыңыздар. Кубаныч, Элзат. О, жакшы, жакшы, жакшы. Тажрыйбалуу үй бүлө болгондун билинип турат, э? Как никак төрт атанын ата энеси да, төрт баланын ата энеси. Бир кол чаап коюңуздар. Опыт бар да. Опыт бар, э, тажрыйба бар. Так. Бүгүн сиздерди колдоп ким келди? Достор. Достор келди. Кош келипсиздер. Ийгилик сиздерге. Рахмат. Балдар кандай? Сон. Жакшыбы? Чыркап жүрүшөт. Мурунку эфирди көрүп, бир мындай кеңештерин, лайфхактарын айтыштыбы? Мам, пап, мондай кыл, тиңдей кыл деп. Ошондо алып келген шоколаддарды дагы алып келгиле деди. Болду, болду, болду. Ал шоколаддарды биз бере беребиз, сиздер жей бериңиздер дейли. Дагы эле сиздерге да айталы, жылдыздарга үмүтүм зор. Бүгүн эми аракеттенгиле. Пожалуйста, силер утуп койгулачы. Жакшылап. Аракет кылабыз. Урматтарга да жакшы эле үмүттөнүп аттым эле, алар урушуп кетти окшойт булар. Жакшы мындай настроение жок чыгышты, бирок силер жакшы чыгып бергиле, макулбу? Элдештирип коебуз азыр. Макул. Анда төргө узатыласыз. Сүйүктүү көрөрман, кана, миң уккандан бир көр. Биздин бүгүнкү төрт конкурсубуз дагы сиздер үчүн даяр. «Түгөйлөр таймашы» алгачкы оюндо старт бермекчибиз, сиздер да даяр туруңуздар. Улуттук телерадио берүү корпорациясы, музыка каналы, «Түгөйлөр таймашы». Кымбаттуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин оюнубуз башталайын деп турат. Азыр биринчи оюнду баштаардын алдында биз баардык катышуучуларды бул жерге чакырып алалы. Кайсы түгөй баштайт, андан кийин оюн шартын түшүндүрүп бермекчибиз. Кана эмесе, кол чаап катышуучуларды чакырабыз. Келгиле баарыңыздар, чогуу эле Кана, келсеңиздер болот. келиңиздер. Чогуу эле келиңиздер. Жарым финалыбыз башталып атат. Бүгүн эң эле сонун нерсе, жалаң жеңүүчүлөр келди. Сиздерге ийгилик. Бул оюнду баарыбыз эле ойногонбуз, мектепте ойногонбуз жана дептердин барактарына x ноль кылып тартып ойночу элек го, ошонун эле чоңу. Бул жакта эки, үч оюнду бир кылып аралаштырып койдук. Дүйнөгө баарына белгилүү болгон bottle challenge. Муну эстафета түрүндө эки үй бүлө тең баштайт. Жарым финалдарыбыздын башкы айырмасы, бир ачкычты ээлеш үчүн эки үй бүлөнү тең утуш керек, эки түгөйдү тең. Биринчи кадам: 3, 2, 1 деп башталганда муну ыргытабыз. Бул так турат. Тургандан кийин бияктан секирип, эки буттан кириш керек. Андан кийин бияктан так 360 градус айланыш керек. Дагы бирөөңөрдө x, бирөөңөрдө нолик болот. Келип туруп x ыргытасыңар каалаган жерге, каалаган жерге ноликти. Андан кийин ноликти каалаганды. Шарт боюнча кимдики мондайынан түз, мондайынан же мындайынан болсо, ошол түгөйгө бир упай кетет. Утулган отура берет, уткан дагы бир жолу ойнойт. Эки жолу катары менен уткан түгөйгө бир ачкыч тапшырабыз. Ким биринчи башташын аныкташ үчүн чикилдешибиз керек. Мырзаларбы, айымдарбы, кандай кылабыз? Айымдар. Айымдар. Ой, макул. Бул жарым финалда чиккат. Кандай дейбиз? Энабанасо райл двайл. Раз, два, три. Расл, двасл, трисл, кандай дейбиз? Райл, драйл. Райл, драйл, трисл. Кеттик. Райл, драйл, трисл. Силер биринчи баштайсыңар. Так, мы, да, чикаемся? Да, утуп кеткен команда отуруп турат. Болду. Силер эс алып турасыңар, көрүп турасыңар баарын. Ошол эс алып отуруп, мындай дем күч алып тургула. Байкап, тажрыйба топтоп дегендей. Так. Анда эмесе, сүйүктүү телекөрүүчүлөр, биз күткөн көз ирмем келди. Рингтин оң канатында сиздердин назарыңызда Райбек уулу Элеман жана Элина, кол чабуулар. Дуэт азим. Рингтин сол тарабында Кубаныч, Элзат. Кубаныч мырза, x болосузбу же ноль болосузбу? Айырмасы жок, x беребиз. X беребиз, бул жака ноль берели. Ноль бересиз. Бул чийинден баштайбыз, келиңиздер. Муну бул жака коелу. Мырзалар, биринчи баштайсыздар, э? Даана турары менен кийин чуркайсыздар, макулбу? Сүйлөштүкпү? Бул xти жерге эле коюп койсо. Xти жерге коюп койсоңор деле болот, жерге коюп койсоңор болот. Бирок силер бирөөнү эле алып кетесиңер, э? Бутылка тургандан кийин бирөөнү эле алып кетесиңер. Анда көпкө созбостон, даяр болсок, баштайбыз. Кана, 3, 2, 1, кеттик! Хопа! Жакшы. Опа, опа! Элза айым, кеттик, кана. Кана, кана, сүрөп туралычы, колдоп туралычы. Элеман, Элеман, жакшы элеби баары? Элеман, Элемандын колдоочулары, кол чаап коюңуздарчы. Кеттик, Элеман! Опа, айланабыз. Опа! Жакшы. Элина. Айланыш керек, айланыш керек. Тоскоолдук кылганга да аракет кылыңыздар бири бириңиздерге. Бул түгөйлөрдүн жолун тороп койсоңор дагы болот, утулуп калбаш үчүн. Хоп, хоп, хоп алей! Кана, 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 кана! Элина! Дем күч берип, дем күч берип туруңуздар. Кубан! Бир кадам калды, бир кадам калды. Кубаныч мырза, бир аз шашпай. Мынасыга ошо менен. Мен, Элзат айым, аябай толкунданып кеттим. Жолдошуңуз чуркап келип туруп, иксти бияка таштакка болсо экен да, бирөө калганда деги эле. Мен аны кылмакмын, э? Деги эле бир эле сиз эмес, эркектер аны кылмак да негизичи. Азамат экенсиз. Анда эмесе, алгачкы упай Тазим дуэтинде, кол чабуулар. Жакшы элеби баары? Орун алып туруңуздар. Карап көрсөк, кабагыңыз бүркөлүп, көзүңүз кызара баштады го. Кийинки түгөйлөр бул түгөйдү утуп кетсе, анда кайра сиздер менен жарышат. Урматтын үй бүлөсү, келиңиздер. Кана кеттик. 3, 2, 1, башта. Молодец. Урмат Ботл Челлендждин чемпиону окшойт. Диананын болельщиктери залда көп окшойт. Диана делай дегендер көп болушат. Эй, молодец. Молодец. Алсырат. Ой. Молодец. Кичине калды. Алсырат. Эй, кичине. В том же духе. Кубаныч мырза, Кубаныч мырза, ийгилик, ийгилик, Кубаныч мырза. Бир аз. Шашпа, шашпа. Эй, молодец. Шашпа деп атат, шашпа деп атат. Ого. Шашпа деп атат. Урмат, эмне күнөөсү бар? Сиз өзүңүз. Ишенем, ишенем. Шашпа. Ой. Шашпа, жан. Шаштыр, шаштыр, Урмат. Шаштырбасаңыз болбой калат гана. Стой этсең? Жок, катуу эмес. Так, Кубаныч байке, сизге көз тийип кетти окшойт, я. Көз тийип кетти, көз тийип кетти. Кимдики? Айтпачы. Элемандыкы. Акырыныраак, акырыныраак. Просто эле. Чү, ий, ушуну равновесие почувствовал. Утулуп калса экен, утулуп калса экен деп атат, мына жакта туруп алып Элеман деле. Көрүм, алды кыргытып атасың, өзүң жаның кыргытсаң. Күлбө. Энергию просто тратишь. Молодец. Күлбө, акчанын баарын коротуп атасың дегендей эле го. Ит саз күлбө. Шашпай эле ойной, убакыт кенен, 3 саат, 3 саат ойнойлу. Бол эми, бол, бол, бол. Эмне болуп калды? Так. Сол кол менен көрүп көрбөйсүзбү, сол кол менен? Бир аз катуураак. Ужас. Это так легко смотрится, но жок. Алмашсак болбойт да. Молодец! Айлан, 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 эртерек, эртерек. Оо! Бол, бол, бол. Силер жолун тоссоңор болот, жолун тоссоңор болот. Мынасыга. Шашпа. Шашпаса. Хай. Ури! Ури, давай! Кана баарыбыз чогуу Элизатты колдоп коелу, Элизат айымды. О, давай. Урмат кетти, урмат кетти, азамат, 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 кана, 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 кана. Каяка таштайт экен? Каяка таштайт экен? Опа. Давай, давай, давай. Элизат айым тоскоолдук кылыш керек. Молодец, давай, давай. Хап. Хап. Заново не получилось. Блин. Кичине калды, э? Окшошуп келатат, окшошуп келатат. Мына, а. Бир аз катуураак жан. Эле бул ботл челленджден урмат кыйын экен, э? Мен эмне? Ордунан которсоң болот. Ордунан которуп кой, тетигин. Кап, жок, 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 дейин, эй, ошону. Азаматсыз, азаматсыз, азаматсыз. Биздин Адаттагыдай барып туруп, келип, келип туруп, мында башка жака таштап койсоң болот. Кызыктуураак болсун деп. Кантип кылып салайын деди го. Бирок азырынча таймаш бүтө элек. Булар тигилер да утуш керек. Эч мындай. Эгер ута албай калса, кайра сиздер ойнойсуздар, кайра ойнойбуз. Силерде дагы шанс бар, мүмкүнчүлүк бар. Элеман мырза, келиңиз. Келиңиздер. У меня давление поднялось. Давлениеңиз көтөрүлгөнгө али эрте. Минимум бир 20 жылга эрте. Анда көрүүчүлөр, 3, 2, 1, баштадык. Булар уже опыт болуп калышты. Элеман мына чындан келди азыр. Элеман. Ой. Дуэт Тазим Элеман командасына катуу колдоп, анткени өздөрүнүн интереси бар. Оп. Жакшы, э? Ой, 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 ой. Давай, давай. Тоскоолдук кыл, тоскоолдук кылабыз. Давай, давай, давай. Ой! Давай, давай, давай. Жакшы эле ойлонгон, жакшы эле ойлонгон. Көтөрүп тур. Бир капталына кыл. Жакшы. Эң үстүнө кыл. Не, жок, капталына жок, алмаштыр. Жакка кыл, алмаштыр. Болду, болду, жылдырганга болбойт, жылдырганга болбойт, алмаштырганга болбойт. Кайт, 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 кайтыңыз, кайтыңыз. Ты делай уже. Элина деп атат, Элина деп атат. Хоп! Шашпай, я тебе дам. Опа! Аны эмес. Мына чыныгы жарым финал деп ушуну айтса болот. Таймаш. Таймаш. Мага кызык болду, Элеман. Аны эмес деп сиз кайсыны жылдырып атасыз? Жакшы, сиз укпай коюп тур, э? Утулуп калма. Анда деле болмок. Утулуп калма, кечир. Ай, аны эмес деги X-ти жылдырды. Азаматтар, азаматтар. Эми ушундай эле сезип кеттиңизби аялыңыз канчалык сүйгөнүңүздү, э? Бир кол чаап коюңуздарчы. Тур, тур, эй, жаның го, жаның дейт го. Силер Давление нормально? Пока. Нормально, нормально. Пока келе эс алып отуруп турго, давление нормально. Так. Даярбыз да, э? Кет, колдойбуз. 3, 2, 1. Кет. Баштадык. Тазим деп колдоп атат кана. Тазим. Эламан. Шашпа. Ой, молодец. Карачы, Элемандын карачы, колдоочулары, карачы. колдоочулары, катуураак, катуураак, катуураак. Ой, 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 ой. Укулгудай. Булардын стратегиясы жакшы экен. Йо. Жылбайсыз го. Шашпай эле койбойсуңбу, Куба? Эй. Жөн эле мынтип. Ай, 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 ай. Урмат, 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 урмат. Куба эке, оюн меники, ойной бериңизби? Убакыт кенен. Ардактуу меймандар, рахмат, рахмат, Кубаныч мырза. Рахмат, азаматсыздар. Мына, Дүбөйлөр таймашында чыныгы жарым финалдык таймаш болду. Биринчи оюнда алгачкы ачкычтын ээлери Райбек уулу Элеман жана Элина. Келиңиздер. Браво! Элеман жана настроениясы жок келаткан башкача болчу, көрсө тарбиялап туруп келген турбайбы? Элина монткана дана так ыргытат го, бир жолдон, бир жолдон мондайынан. Кана, алгачкы ачкычты куттуктап бир кол чаап коелу. Келиңиздер, ордуңуздарга орун алыңыздар. Анда эмесе, кадырлуу көрөрмандар, алдыда экинчи таймаш, экинчи таймашыбызда албетте эле биз мырзалар менен чогуу соодалашмакчыбыз. Кызыктын баары али алдыда, биз менен болуңуздар, түгөйлөр, таймашы улантабыз. Түгөйлөр таймашынын үчүнчү орунун ээлеген үй бүлөгө Бихом компаниясынан 300 000 сомдук эмеректер даяр. Бихом компаниясы сиздер үчүн ыңгайлуу жана аябай сонун эмеректерди даярдап койду. Түгөйлөр таймашынын экинчи орун ээлеген үй бүлөгө iTravel компаниясынан Дубайга жомоктогудай жолдомо. Көптү көргөн көп билет демекчи, дүйнө кыдыргыла, iTravel жардам берсин. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Түгөйлөр таймашынын башкы демөөрчүсү биринчи ата мекендик такси, Би такси компаниясы. Би такси компаниясы айдоочуларды кызматташууга чакырат. 2 жыл жаңы автоунаа айдайсыздар, акча таба бересиздер, ал эми 2 жылдан соң автоунаа менчигиңиз болуп калат. Би такси компаниясы менен кызматташыңыздар. Түгөйлөр таймашынын демөөрчүлөрүнүн бири болгон Соңкөл конок үйүнө ыраазычылык билдиребиз. Соңкөл конок үйүндө унутулгус даам, мыкты сервис, үйдөгүдөй атмосфера. Баарыңыздарды ресто чайкана Соңкөлгө чакырабыз. Хорошо, когда можно провести время в кругу родных и близких, а семейные обеды – отличный повод объединиться. Скорее спешите к нам, вкусить любимые блюда, приготовленные по-настоящему с душой. Ваш Рестосонколь. Кыргызстанда өндүрүлгөн, дүйнөгө экспорт болгон адал азыктары Тофино момпо суйларын сунуштайбыз. Тофино жемиш даамдуу маанай. Кымбаттуу көрүүчүлөр, түгөйлөр таймашында мага эң жаккан оюн «Жинденбечи, жаным» деп аталат. Экинчи оюнубузду баштайлы деп турабыз. Байкайсыздар, жеңелерибиздин канчалык деңгээлде удар күчтүү экенин чогуу текшеребиз. Албетте, биз айымдардын күчү канча экен, оң колбу, сол колбу, башы күчтүүбү, азыр мырзалар менен биринчи соодалашмакчыбыз. Мырзалар, келиңиздер, биздин жаныбызга чукулураак чакырам. Дагы жакшы таймашка биз өзүбүз катышпайбыз. Болбосо буга чейин жеңелер менен катуураак уруп атты эле. Мына, келиңиздер. Жакыныраак. Жеңелердин күчүн текшеребиз. Кана, Элеман мырза. Кимдин күчү, кимдин жини? Элин айым деги эле сиздин сүйүктүңүз мындай нервный адамбы, жинденип турабы, же сабырдуу, мындай оор басырыктуу? Оор басырык. Оор басырыктуу, э? Оор басырыктуулардын оң колу күчтүү болчу да. Биякта суммасынан оң кол, сол кол, анан баш. Баш. Үчөөнүн суммасын кошкондо канча килограмм болот, ошону айтышыңыз керек. Канча килограмм чаба алат сиздин жубайыңыз? 1000 деп коеюн. 1000. 1000 дедиңиз. Кабакты бүркөп туруп эле 1000 дедиңиз го. Кубаныч мырза, жалпысынан канча? 800. 800. Урмат? 120. 120 болор, э? 700 деп коелу. 700. 700, э? Шарт баарыбызга эле маалым, эми силер жеңүүчүсүздөр, ошондуктан бирок эстетип өтөлү. Эгерде кимдики даана так жетсе, 700 жетсе, сиздики 1000 дедиңиз, 980 болуп калса да силер утулуп каласыңар. Эгерде эч ким жетпей калса, анда эң көп урган утат. Түшүнүктүү болду окшойт. Жалпысынан кимдин килограммы көбүрөөк чыкса, ошол утуп кетет. Бирок туура так. Эми албетте эле шартыбыз эң аз берген биринчи баштайт. Урмат Салидиназ биринчи, Кубаныч Элзат экинчи, андан соң Элеман, Элина, сиздер менен финиш кылабыз. Келиңиз, экөөңүздөр бара бериңиздер. Келиңиз, Салидиназды чакырабыз дагы. Колгапты. Ой, ой, ой. Урмат жана боксерлор атынан массаж кылгандай массаж кылып даярдап турган эмесмин вообще. Негизи мындай. Негизи мындай ударды чаап мектепте канча жатаман элеңиз? Вообще. Are we ready? Вообще коркокмун. Анда. Негизи мындай чаап көрдүңүз беле өзү? То есть оң эле кол менен чапса болобу? Оң биринчи оң кол менен. Оң кол менен чабасың. Анан сол кол менен. Анан сол кол менен чабасың. Анан баш менен. Анан 700 деп койдуң уялбай. Ошол эми. Канча деш керек эле негизи? Максимум 400. Максимум 400, э? Өзүңө ишен да сен. Мен сага ишенип атпаймын. Кандай колуңду мондай деп. Болду. Мен үйгө кирип келгенде чабасың го. Ошондой эле. Анда можно, анда. Кана, даяры болсок кеттик, кана. 3 2 1 Жокпу? Убакыт жок. Даярдан, монтип даярдан. Бияка туруп коесуңарбы? Даярдап тур. Жок, биринчи оң колдон башта. Кел, бисмилла деп. Мынтип туруп, даярданып туруп, бастырып, көрүп даярданып. О, жаман эмес. Молодец, молодец. 375. 75. Молодец. Плюс, эми сол кол менен. Сол кол вообще. Эми сол колду да жакшылап аракет кылып карап турсаң, азыр сол кол менен тоже ушундай чапсаң, 700төн ашып кетет да, анан баш менен чабыш керек болуп калат да. Ошон үчүн азыр сол менен чабырчы. Чабырсаң да. Мен сени. Поняла. Баш менен аягында ойноп коебуз, күчүң менен тура бер азыр. Болгон күч менен эле. Сол колбу? Айландырып. Жанакындай эле жакыныраак кел, ол жакыныраак. Массага! Сколько я могу. Сол колуңуз күчтүүрөөк турбайбы сиздики? Сол колум жак. Эми. Сизден сол жактан келип чочуткандан абайлаш керек экен, э? Кана, эми баш. Блин. Айтылган суммадан ашып кеттиңиз, бирок эми колдон келишинче көбүрөөк кылганга аракет кыла бериңиз. Чуркап келип секирип сүзсө да болот. Катуу чоюлуп туруп мен сүзөсүң го деп. Прессти тырыштырып туруп. Опа! Молодец. Сколько могла. Плюс 97. Жалпысынан чемпион 904. Браво! Аябай жакшы, аябай жакшы. А сиз 700 ура албайм деп аттыңыз эле. Ошон үчүн. Бирок сиздин сол колуңуз деги эле кооптуу экен. Сол колуңуздан абайлаш Сол керек экен. колдон абайлаш керек экен. Азаматсыз, азаматсыз. Кол чабуулар. 900 деп эле айта берсеңиз болмок. Дуэтта Азим, келиңиздер. Кубаныч, Элзат. Булар 800 килограмм дешкен. Байкайбыз эми. О, жакшы. Кана? Негизи тажрыйбада болду беле ушундай? Ошол качан мушташтыңыз, жеңеке? Кечээ эле. Кетип калды буякта бирок изи. Кана? Кечээ эле бешке жегем. 3, 2, 1, кеттик. Оң кол менен биринчи. Кана? Стратегия жакшы болуп атат окшойт. Арактыр сен чалчы деп атам. Жакыныраак. Сен алыстан көрүп атасың. Кой бер, кой бер деп коесуң. Жакыныраак. Масса! Сиздики шоу го, шоу. 383. 83. 383. Кана? Эми сол кол. Давай, давай, давай. Сол колго бир 400 уруп турган баш менен сүзүп койсоңуз так жетчү дейсиз да? Размах, размах. Мундар жаман экен да. Плюс 377. Попей водички дейт. Тияктан чуркап кетсе. Эми баш менен. Ой, ёлки. Кана? Мынтиппи? Ну, мындайраак кылбасаң, потом жетпей каласың удар. Сиз сол койсуз негизи? Болушунча. Оң эле? Каласаңыз, Кубаныч мырза, жеңемди бит агармагандай монтуп туруп башына чакырып турган болот. Жок, просто экранга кебеттен көрүнбөсүн деп атам. Кана? 3. Тырыш, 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 пат, пат, пат. Издевательство. 75. 75. Жалпы эсебин чыгарганда плюс 75, 835. Канча болду? 35 баш менен бир 40 туруп койсоңуз, дана 800 болмок экен, 835 болду. Булар 800 деп айтты эле бирок, ашып кеттик. Кичине ашып кеттик. Райбек уулу Элиман, Элина 1000 деп айтышканын текшеребиз. Келиңиздер. Кана эмесе кийинки түгөйлөр бүгүнкү биздин оюндун фавориттери бул түгөйлөр. Мурда чаап көрдүңүз беле? Жок. Вообще чаап көргөн жоксуз белеңиз? Эмне сиз коркок болуп калгансыз? Аялыңыз чаап көргөндөр эмес турбайбы? Ким билет, может, жеңеде пистолет бар. Ствол бар кезде урбай эле койсоң болот деп коет. Ийгилик сизге. Бул бала мага керек азырынча. Адашып, урматтуу чаап ийбеңиз. Экөөң груша менен урматтын бети окшошпой атат да. Кана, даярбызбы? Кеттик. 3, 2, 1. Баштадык. Оң кол кетти, бисмилла. Элина, оң кол. 437. 437 плюс 437. Сол кол бар. Бут алды карап. Бут оң. 400. Кыздардын сол колу күчтүүрөөк болот экен деңиз, э? 449. Плюс 449 плюс. Эми баш. Баш менен. Баш менен жеңем. Жүгүрүп бара. Чуркачы деп коесуз. Чуркай калчы деп коесуз. 120 уруш керек, 120. Кана. Ой, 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 ой. 35. 9, 39. Плюс 39. 39. 925. 925. Ошенткен күндө дагы, урматтуу көрүүчүлөр, Элеман айтты эле 1000 деген, Урмат 700 деген, Кубаныч мырза 800 деген, бирок баарын кошкондо туура так чыкпай калды. 925 менен экинчи ачкычта дагы бул түгөйлөр өтүп кетишти. Экинчи ачкычтагы сиздерге кетип атат, куттуктайбыз. Кана бир кол чаап коюңуздарчы. Катуураак. Алдыда дагы эки оюн калды. Төргө өтүңүздөр, биз улантабыз. Кол чабуулар жаңырсын. Кыргызстанда өндүрүлгөн, дүйнөгө экспорт болгон адал азыктары Тофино момпо суйларын сунуштайбыз. Тофино жемиш даамдуу маанай. Түгөйлөр таймашынын демөөрчүлөрүнүн бири болгон Соңкөл конок үйүнө ыраазычылык билдиребиз. Соңкөл конок үйүндө унутулгус даам, мыкты сервис, үйдөгүдөй атмосфера. Баарыңыздарды ресто чайкана Соңкөлгө чакырабыз. Хорошо, когда можно провести время в кругу родных и близких, а семейные обеды – отличный повод объединиться. Скорее спешите к нам, вкусить любимые блюда, приготовленные по-настоящему с душой. Ваш Ресто Соңкөл. Урматтуу телекөрүүчүлөр, түгөйлөр таймашынын башкы демөөрчүсү биринчи ата мекендик такси Би такси компаниясы. Би такси компаниясы айдоочуларды кызматташууга чакырат. 2 жыл жаңы автоунаа айдайсыздар, акча таба бересиздер, ал эми 2 жылдан соң автоунаа менчигиңиз болуп калат. Би такси компаниясы менен кызматташыңыздар. Түгөйлөр таймашынын экинчи орун ээлеген үй бүлөгө iTravel компаниясынан Дубайга жомоктогудай жолдомо. Көптү көргөн көп билет демекчи, дүйнө кыдыргыла, iTravel жардам берсин. Түгөйлөр таймашынын үчүнчү орунун ээлеген үй бүлөгө Bihome компаниясынан 300 000 сомдук эмеректер даяр. Bihome компаниясы сиздер үчүн ыңгайлуу жана аябай сонун эмеректерди даярдап койду. Мына бысмылда үчүнчү оюнга да келип жеттик. Үчүнчү оюнда биз азыр айымдарды чакырабыз дагы, мырзалар канчалык деңгээлде акылдуу болгонун чогуу текшеребиз. Жеңелер, келгиле. Айымдар, кана келиңиздер. Сулуулар, келиңиздер, келиңиздер. Сиздердин сол канатыңызда да көрсөңүздөр болот, биздин тактабызда түркүн түстөгү наклейкалар турат, байкадыңыздар, э? Булар ар бирөөсүн азыр сиздер биринчиден түс тандасыңыздар керек өзүңүздөргө, же сары, көк, же кызыл. Андан соң сиздерге соодалап башташабыз. Бул наклейкалар чогулганда бир тамга болот. Тагыраак айтканда Т, М жана А тамгасы бар. Эң кыска минутта, эң кыска секундта чогулткан мырза ачкычталат. Азыр эми келиңиздер, соодалашалы. Кимге анча мүнөттө чогултуп бүтө алат дейсиздер, ошону айтасыздар, биз жазып алабыз. Туура, так. 3 түстөн 3 буква чыгабы же кандай? Бир түстөн бир буква, бир тамга чыгат. Ар бир мырза бирден тамга чогултуш керек болду. Кызыл дегендер жалаң кызылды эле чогултат, көк дегендер көк, сары дегендер сары. Түшүнүктүү болду окшойт, э? Анда тандап баштай берели. Сиз тараптан. Кайсын аласыз? Кайсы өң түс? Сары, көк, кызыл. Кызыл деп. Кызыл сиздики болот, э? Кызыл. Кызыл Урматтыкы. Сары. Сары сиздики. Кубан мырзаныкы. Сары. Сары. Сиздики көк, э? Сарыны жакшы көрөбүз дейт. Как раз жолдошум да сары деп коебуз. Өзүнүн аты да сары деп койсун. Эми убактысын айталы. Бизде ченелүү 3 мүнөт убактыбыз бар. Ошол 3 мүнөт убакыттын ичинде сиздин жолдошуңуз канча убакытта бул тамганы чогултуп бере алат? Чектөө 3 мүнөт. 3 мүнөттөн ашып кетсе, анда жеңе албай калат. Ал эми 3 мүнөткө чейин кимиңиздер канча секунд айтасыздар, канча мүнөт айтасыздар? Анда келиңиз, Диана Салина, сизден баштайлы. Кызылдан. Мен ойлоно алайынчы, пожалуйста, билбейм. Макул, сиз анда ойлонуп туруңуз. Кана, Элзат. Сары эмне тамга болот? Сары. Сары тамга Т. Т экен деп. 2 мүнөт 50 секундада деп. 2 мүнөт 50 секунда. Элиман. 2:45. 2:45. 2:45. Урмат. Жарым сааттык. Сизде канча мүнөт деди? Сизге батыраак болуп. 3:45, 3:50. 2:45, 2:50. 2 мүнөт 50 секунда. 2:45, 2:50. 3 мүнөттө эми эки Айланып кетсин, 2:40 деп коеюн. 2:30 деп коеюн, э. 2:30. Болду, э. 2:30. Кайра анда Урмат баштайт, андан соң Элеман, андан соң Кубаныч мырза. 2:30, 2:45, 2:50. Ийгилик сиздерге. Анда эмесе сиздер, сүйүктүүлөр, жолдошторуңарга ыкмаларын айтып, жардам берип, мындай идеяларын айтып турсаңар болот. Бирок кармаса болбойт. Кармасаңар болбойт. Жаныңарда мындай тигини карма, мону карма, мындай кыл деп сиздер өтөңүздөр, ооба. Оңго, солго А деп мен айтып буларды турсаңар болот. жылдырып бошотуп койсом болобу? Биз азыр өзүбүз эле бошотуп коебуз. Колдоп турабыз, көрүүчүлөр. Эгерде даяр болсок. Кана, үч, эки, бир, баштадык. Башта. Давай. Нет, нет. Вот уже хорошо. Ага. Давай, давай. Быстрее. Монун, мога, мону кыласың го дейм. Бул жакта болсо, мындай болсо. Убакыт кенен, болгону 30 секунд өттү. Урмат Азамат. Ылдыйы. Ылдыйы окшойт. Кандай ылдыйы? Так же пишется эми. Эң башкысы, урушуп кетпегиле, ынтымактуу түрдө. О, вот так, да. Да. Сиздики оорукчан болуп калды го. Ошол окшойт. Жаңы эле туура келаткан, жаңы эле туура келаткан. Тура эле келаткансың, көрдүңбү? Айтпадыбы жаңы эле? Мындайбы? И. Заметил вот эти черные, вот эти фигнюшки, вот да. Бирок Кана, бир дем күч берип, дем күч берип колдоп туралы. Хорошо, хорошо, мону кой, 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 кой. И. Бирок колдон Азыр ошону. келишинче эртелеңки аракет Жок, кылабыз. Эгер айткан убакыттан Беркиндей. эртерээк бүтүп калсаңар дагы, эң биринчи бүткөн, эң биринчи Ошон үчүн тапканга биз ачкычты беребиз. Успеем, успеем. Мойку түшпөй атат да экөөдачы. Почему-то. Ошол фигура вообще не в тему. Ушу кызылды тандаган сен не в тему. Мына, мону алып келесиң го дейм. Каяка алып келейин муну? Апай, Үйгө алып бар деп коебуз. Сонун урушат турбайсыздар, тим эле кинодогудай урушат экен булар, байкадыңар. Досканы сындырып салбайсың, Урмат. Урмат, Урмат, Боксту алып келечи. Урмат, биринчиден келиңиз. Сизге мен номер берем, эртең неврологко барып сүйлөшүп койсоңуз, нервтен кичине слабыраак окшойсуз деп болчок коюңуздар. Эми болбой калды. Азырынча бир отуруп, кеңешип, сүйлөшүп туруңуздар, бир кол чаап коюңуздар. Эгерде башкалар дагы таппай калган болсо, анда бул оюнда эч ким ачкыч албай калат. Кийинкиден Элеман. Элеман. Келиңиздер. Элеман көк түс тандашкан. Көк түстөн А тамгасы чогулат. Мына 1, 2, 3, 4, 5 бөлүктөн турат. Каалагандай чогулта бересиздер, э? А тамгасын чогултасыздар. Кана, даярбызбы? Кеттик, бисмилла. 3, 2, 1. Баштадык. Сиз айтып 2 мүнөт 45 секунд деп айтканбыз. О, мына А деп койсу. Талтайган А болмок. Кенен крутой А. Буттун кенен коюлган А. Сүйлөшүп, сиз айтып туруңуз, айтып туруңуз, мындай кыл деп. Окшошуп келет окшойт, э? Дагы бир ойлонуп көрүңүзчү, дагы бир ойлонуп көрүңүз. Элеман менен Элина командасынын колдоочулары, бир дем күч берип коюңуздарчы. Даяр болгонуңуздарды көргөзүп коюңуздарчы. Ана, баарыбыз кеттик. 1, 2, 3, туугандар, бөлөлөр. Эламан! Эламан! Элеманды бир эжеси эле жакшы көрөт окшойт. Эжекем катуу колдоп атат. Муну жакшы таптыңар. Муну жакшы таптыңар. Ошону жакшылап ойлонгуларчы, ошол жерин. Ошол жерин жакшылап ойлонгуларчы. Убактыбыз аз калып баратат, убактыбыз аз калып баратат. Стоп! Акылман хиродо элдин баары нерв го. Оюн бүткөн кабак бүркөлүп эле. Бул, брат, эмне деген оюн бул? Мунун чогулап. Жалгасыңар болмак. Эчтеке эмес, эчтеке эмес. Бизде дагы астыда бар. Теңден алганда мүмкүнчүлүк бар экен. Дуэт Тазим, келиңиздер, сиздерге Т тамгасы. Сары. Сары наклейкалар. Точно ошо Т тамгасыбы же? Же алдап атасыңар? Жокпу? Жок. Эч ким чогулта албай атат го просто. Толук Т тамгасы. Дана чогулат. Өзүңөр жакшы көргөн түс сары. Сарылар командасы. Кеттик анда. 3, 2, 1, баштадык. Кубаныч мырза менен Элизат айым даяр. Булардын ою боюнча 2 мүнөт 50 секундта чогултуп бүтүш керек. Мына Т. Мындай кенен эле ортосуна жылдырып алсаңар деле болот. Досканын ортосуна. О. О. Өтө узун болуп кетти го. Болобу? Кол чабуулар. Yes. Кылдык. Баракелде, баракелде. Мына окшошту же эмне, т эмеспи, ф көрүнүп атабы көзүңөргө? Ф көрүнүп атабы? Бизде могу конкурсанттарыбызга дагы көргөзүп коелу, баары калыс болсун. Бурчтары туура так келди. Т, мына т, мына т. Т, браво! Жок, сухо кетпей, хотя бы бир ачкычтын. Ким билет, сухо дагы алдыда үч ачкычтык бир чоң конкурс бар, ошого дагы ийгилик каалайбыз. Бул ачкыч сиздерге, кол чабуулар. Дуэт Тазим, куттуктайбыз сиздерди. Бир ачкыч жака Үчүнчү оюнду утуп кетишиңиздер менен. Урмат, урмат, азыр алдыңкы дагы бирөө бар, ошо маанилүү, ошого көңүл буруп койгула, макулбу? Совсем сухой кетип калсак, сарсын ал, сарсын албагыла. Кана, алдыда чечүүчү төртүнчү оюн, үч ачкычтын тагдырын жана бул жумадагы финалистти тандайбыз. Кол чабуулар! Урматтуу телекөрүүчүлөр, түгөйлөр таймашынын башкы демөөрчүсү биринчи ата мекендик такси, Би такси компаниясы. Би такси компаниясы айдоочуларды кызматташууга чакырат. 2 жыл жаңы автоунаа айдайсыздар, акча таба бересиздер, ал эми 2 жылдан соң автоунаа менчигиңиз болуп калат. Би такси компаниясы менен кызматташыңыздар. Түгөйлөр таймашынын экинчи орун ээлеген үй бүлөгө iTravel компаниясынан Дубайга жомоктогудай жолдомо. Көптү көргөн көп билет демекчи, дүйнө кыдыргыла, iTravel жардам берсин. Түгөйлөр таймашынын үчүнчү орунун ээлеген үй бүлөгө Bihome компаниясынан 300 000 сомдук эмеректер даяр. Bihome компаниясы сиздер үчүн ыңгайлуу жана аябай сонун эмеректерди даярдап койду. Түгөйлөр таймашынын демөөрчүлөрүнүн бири болгон Соңкөл конок үйүнө ыраазычылык билдиребиз. Соңкөл конок үйүндө унутулгус даам, мыкты сервис, үйдөгүдөй атмосфера. Баарыңыздарды ресто чайкана Соңкөлгө чакырабыз. Хорошо, когда можно провести время в кругу родных и близких, а семейные обеды – отличный повод объединиться. Скорее спешите к нам, вкусить любимые блюда, приготовленные по-настоящему с душой. Ваш Ресто Соңкөл. Кыргызстанда өндүрүлгөн, дүйнөгө экспорт болгон адал азыктары Тофино момпосу уйларын сунуштайбыз. Тофино жемиш даамдуу маанай. Акырындап төртүнчү оюнга жетип калдык. Үч ачкычтын тагдырын чечебиз. Азыр шартыбыз боюнча деги эле эң аз ачкычы бар эки түгөй баштайт. Жеңишке жетиш үчүн эки үй бүлөнү тең утуш керек. Ал эми шарт жөп-жөнөкөй, бул түркүн түстөгү топтору бар. Алмак-салмак бири-бири менен туруп алып, бири-бирине тоскоолдук кылып ыргыта беришет. Ал эми бул шакекчеге салат. Шакекчеге салынган топтор бияктан түшпөйт. 5 топко чейин ыргытабыз. 5 топтун 3 тобу кайсы түс болсо, ошол түгөйгө 1 упай. 5 упайга чейин. 5 упайдан кийин утулган түгөй отурат дагы кийинкиси катышат. 2 жолу уткан түгөйгө 3 ачкыч тапшырабыз. Бул түгөйлөр таймашы жарым финал. Анда эмесе урматтуу көрүүчүлөр, биздин оюнубуздун шарты боюнча кимде ачкыч аз болсо, мына ошол түгөйлөр биринчи баштамакчы. Биздин бүгүнкү оюнда Урмат менен Салидиновда азырынча ачкыч жок. Дуэт Тазимде бир ачкыч бар. Ошентип сиздердин таймашты биринчи көрмөкчүбүз. Келиңиздер. Кана, кол чаап, кол чаап, коштоп, сүрөп турабыз. Ыргытып аткандар обручтун ичинен чыкпайт. Жолдоштор ыргытып атканда жубайлары топ алып берип турса болот. Мына эмесе сизге ийгилик, кармаңыз. Даярбызбы? Шарт түшүнүктүү эле болду, э? Биринчи 5 топ салынгандан кийин токтоп турабыз. 3 түс кимдики бирдей болсо, ошол түгөйгө 1 упай. 5 упайга чейин уланта беребиз. Кана. 3 2 1 башта. Силер чогуу эле ыргыта бериңиздер. Чогуу эле ыргыта берели, чогуу эле ыргыта берели. Бири-бирибизди күтпөй жок. Опа. 2-2 болуп турат. Ай-ай-ай. Стоп, браво! 1 упай. 1 упай дуэт Тазим. 1 упай дуэт Тазим. Эми айымдар келиңиздер. Айымдар ыргытат. 1-0. 3, 2, 1. Баштадык. Йоо, өйдөбө кетип калды. Обручтан чийинден чыга ке жок. 1, 2. Эсиңиздерге сала кетели, ушул оюнду уткан түгөйлөргө 3 ачкыч берилет. Же болбосо финалга жолдомо алышат. Азыр о! О! Давай. Ай! Ай, түшпөй калды. 1-1, 1-1. Молодец! Азамат, бир кол чаап туруңуздар. Кызуу таймаш болуп туруда. Эсеп 1-1 болуп турат. Мырзалар кайрадан келишти. 3, 2, 1, кет. Баштадык. Ага. Бере бербейсиң кара. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Есть! Опа! Есть! 2-1, 2-1, азаматсыздар, азаматсыздар. Азырынча 2-1, урматтуу Альдинас, кичине алдыга чыгып, урматтуу бет кичине кызарып сүйүнүп турган кезде. Жеңиш жуттан атат деп, э? Мына кеттик. 3, 2, 1, кет. Молодец, ме. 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 Молодец. Жок. 1, 2. Мен бере берем, ыргытар. Ыргытар. Сүзүп кетти, сүзүп кетти. Ай! Мен бетиме тийип. Ташпа. Ташпа. Опа! 2-ге 2. Дагы катуураак. Ай! Ой! Молодец! Давайте, страсть. Мына бизнес бул деп койбойсуң, Урмат. Урматка бир кол чаап койсоңуздар, жеңген буга жагат атат. Эсеп 3-1. Кеттик. 3, 2, 1. Опа! Опа! Оп! Стоп! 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 Круто! 3-2. 3-2, 3-2. 3-2. 1, 2, 3, баштадык. Акырыныраак, акырыныраак. Молодец. Ой, ой. 1-1. 1-1. 2-1. 3-1. Жакшы, жакшы, жакшы. 4-2, 4-2, 4-2. Кол чабуулар, кол чабуулар. Жакшы эле. Дем алганыңа болуп калып турган. Микрофон өчүрөлү. Кана. Топ бердим сразу. Даярбызбы? Азырынча эсеп 4-2, 3, 2, 1. Баштадык. Давай, давай. Ой, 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 болду, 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 болду. Мен эле сени артка тартып атам, э? 4-3, 4-3. 3, 2, 1, башта. Ай, ай, ай. Ай, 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 жакшы. О, 2. Баракелде, баракелде, азаматсыздар, азаматсыздар. 5-3. Азырынча бир упай сиздерде, бир жеңиш сиздерде. Бул үй бүлөнү дагы жолу утсаңар, үч ачкыч силердики. А биз дагы ойнойбуз, э? Дагы ойнойсуңар. Анда финалга өтүп кетишиңер мүмкүн. Элеман, келиңиздер, сиздердин үй бүлөңүздү чакырабыз. Кана, кол чаап, колдоп туруңуздар. Элемандын үй бүлөсү стартта турат. Түгөйлөр таймашы, финалдык таймаш. Азыр үч ачкычтын тагдырын чечебиз дагы, бул жуманын финалистин чогуу тандамакчыбыз. Анда эмесе улантабыз. Кана, 3, 2, 1. Баштадык. Биринчиси бар. 1-1ден. О! О! Элемандардын командасы ар бир упай уткан сайын бул жакта дуэт тазым тим эле жыргап атат. Жакшы, жакшы. Айымдар, кезек сиздерде. Айымдар. 3, Ийгилик. 2, 1. Баштаңыз. Блин, дай. Ой. О, 2. 2ден. Блин, Урмат. Ой! 2-0, 2-0. 1-1. 3, 2, 1. Баштады. Карма. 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 Давай. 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 Карма. Карма. На. На. О! На. Долго успел. На. Эсеп 1ден. О, мына чыныгы таймаш болуп атат. О, 2-2. Биздики жолугуп кетти го. Бол, бол. Тайып атам. 2-1. Урматтуу үй бүлөсү, 2 упай. Азырынча 2-1 эсептер. Эсеп 2-1. Айымдар, баштадык. О! Ой! 3-1. 1, 2, 3, баштадык. Давай, давай. Карачы. Опа! Сүйүктүү көрөрман, эсеп 4-1. Тим эле Голливуд кино тасмасындагы сценарий болуп атат. Акыркы газды берип туруп, бул тердеген команда, тердеген команда, суутулуп калган командага утулуп калчудай. Анда эмесе сиздерге ийгилик, мындай. Көрбөй деген болуп туруп. Үч, эки, бир. Блин, неудобно, не давай. Опа! Көктөрдө бирөө бар, кызылдарда дагы бирөө бар. 5-1 эсеби менен 4-чү конкурстун жеңүүчүлөрү жана 3 ачкычтын кожоюну менен кожойкеси Урмат жана Салижинас. Урмат, Салижинас, келиңиздер ортого. Ошентип биздин тандалган түгөйлөрдүн арасынан, жылдыздуу түгөйлөрдүн арасынан сиздер биринчи финалга чыгып атасыздар. Куттуктайбыз. Азаматсыз. Азаматсыз. Тим эле жигит терде болгон. Ачкычтарыңызды сизге тапшыралы. Барыңыздар бери чыгып бериңиздер. Кана, оюндун катышуучулары. Сүйүктүү күйөрмандар, кадырлуу телекөрүүчүлөр, ушул жуманын жеңүүчүлөрүнүн мындай элдин дагы кубантып коюшту, бул жылдыздар дагы болот турбайбы, молодцы деп, Булар деле уталат экен деп. Деле уталат экен деп. Бирок сиздер дагы кызыктуу таймаш көргөзүп бердиңиздер, азаматсыздар. Эми сиздер деги эле бактылуусуңар да астында. Бери, жакыныраак берели, берки ортого келгиле. Сиздерге эң биринчиден алтын убактыңыздарга рахмат. Ар бирөөңүздөрдү жакшы көрөбүз, ар бирөөңүздөр менен сыймыктанабыз, мыкты түгөйлөрсүздөр, үлгү болуп бердиңиздер. Жана албетте эле Элима мырза, алдыда да кийинки сезон бар. Кийинки сезонго качкадан берип, сакалда бастырып, жакка алип болуп келип бериңиз бизге, макулбу? Түз кылып алып туруппу? Ал эми сиздер менен биз финалда жүз көрүшөбүз. Алгачкы жылдыздуу финалисттерибизди куттуктап бир кол чаап коюңуздар. Урмат Окунбаев, Салижинас. Албетте эле эфирибиздин башында сүйлөшүп аттык эле. Дөбөт Тазим, сиздер берген таттууларды балдарыбыз дагы күтүп атышат дейт. Биздин таттуу спонсорубуздан Тоффинодон конфеттерди тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Кыргызстанда өндүрүлгөн адал, даамдуу, дасторкон үстүндө сөзсүз турсун Тоффино шириндиктерин тапшырабыз. Эң таттуу демөөрчүбүздүн атынан айымдарга мына ушундай таптаттуу белектер куттуктайбыз. Жана ошондой эле биздин дагы бир даамдуу демөөрчүбүз болгон Сонкөл Ресто чайканасынан жеңүүчүлөргө мына ушундай сертификат тапшырабыз. Бүгүнкү жеңишти барып, Сонкөлдөн барып жууп келсеңер болот. Куттуктайбыз. Браво! Урмат, азыр улуттук телерадио берүү корпорациясынан сыртка чыкканга чейин бир душ алып алыңыз, Суук тийип калбасын, анан концерт койгондо ооруп калгандагы кооптуу азыр. Ал эми сүйүктүү күйөрман, мына алдыда саналуу эле жарым финалдарыбыз калды. Алдыда сиздерди финалдык жана суперфиналдык таймаштар күтөт. Бул түгөйлөр таймашы кийинки жумада көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Чоң рахмат!